sudan çıkan ceni çok. Hayça tuğan teni çok. Çamgılday yılda tökçüken. Çamgılday bol köçüken. Nasılday yılda tökçüken. Nasılday bol köçüken. Zatın tınday dağın. Cilcak adamda yakın boğumun. Cuma beşke doğumun. Ben daha cilip boğumun. Eymibek baykamış yak. Тағдыр деген қызық нәрсе. Маңдайымдағы чачын ақ басқан, көзі жалтақ тіктеген адамды қарап, ар ойға чөмілім. Ал небірелерін ойнатып жатқаны менен, көз қыры менде. Қызық. Бұл адам менен жашап, андан төрт қыз төрегеніме ішенбейдағы кетем. Анда жаш болчубыз. Ошондуктан жаңылышты кетірдік деп да ақтан албайбыз. Анткени төрт кыздуу болуп, ак караны ажыратып калган учурубуз эле. Нурден экөөбүз катуу сүйүшүп жүрүп үйлөндүк. Ата энемдин каршы болгонуна карабай, терезеден качып чыгып турмушка чыккам. Илгеркилер бекеринен ата эненин батасын албай никеге турбагыла деп айтпаса керек. Бирок мен Нурденден башка эч кимди көрө албадым. Жалындатып сүйдүрүп, көзүңдү байлап, акылыңды уурдап алат тура кайран сүйүү. Жолдошум туң кызыбыз төрөлгөндө аябай сүйүнгөн. Эмкиси уул болсун, ээ жаным, деп маңдайымдан сүйүп, кызын көтөрүп алып, маңдайы жарыла сүйүнгөн. Бирок биз күткөн уул кечиге берди. Жараткан эмнеден качсаң, ошого жармаштырып коёт белем, төрт кызды уда төрөдүм. Биздин үй бүлөдөгү трагедия ошондон башталды. Мен эмне, тукумсуз каламбы? Мага уул керек, дечи болду күйөм. Кайненем болсо, жаман катын кыз тууйт, кыз тууса да кыш тууйт, деп мээмди жеп салчу болду. Кара жаным менин, кап жүрөгүм, жаным менин. Энен качан, эркек уул төрөп берет болду экен бизге. Мен акылдай бербеген уулду кол менен жазып алмак белем, апа. Эмне акылдайсың? Эмне кыйкырасың мага? Характеримди көрөсүңдөй болуп калдың бу мага. Биринчи сен балама уул төрөп бергениң, анан мага характеримди көргөзгөн уктуңбу? Мен баламды ал. Кичүү кызым жаңылай бир жашка чыгып калганда Нурден такыр үй бетин көрбөй калды. Айылда мындай нерсе жашырылбайт эмеспи? Анын бир аял менен мамилелеш болуп жүргөнүнө угулду. Жашоомдо мындан өткөн оор күн болбосо керек. Нес болуп калдым.
өз көзүм менен көрүп ишенгим келди. Кеч курун айтылган дарекке бардым. Уул төрөпер асылым, сенден мындан башка эч нерсе күтпөйм деген Нурдендин эркелетип жатканы угулду. Ошон үчүн эле келип жүрөм дечи, деп назданган аялдын үнү кулагыма шак этти. Артымда туяк калса дейм. Кыз эмне? Эртең бирөөнүн аялы болот. Чоңойтуп койсоң кетти, ошо болгону. Ушул сөздөрдү угуп кирип бардым. Кыздарымдан айлан, ошол кызга жетпей калгың бардыр. Ушунча жыл жашап кантип, ушунчалык мээримсиз, караңгы жан экениңди байкабадым. Аттиң, сага кор болгон кайран өмүрүм. Жанымсыздай ыйлап кетип бара жаттым. Нурдин тез эле аркамдан жетип келиптир. Токто мээрим, сүйлөшөлү, деди ал. Сүйлөшүп бүттүк. Уул төрөп бере турган аялыңа бара бер. Макул болсоң, ал аялды экинчи кылып алайын. Ал мага уул төрөп берет. Көзүм жетип турат. Түшүнчү мага, уул керек. А кызчы? Кызды мен өз колу менен жасап алыптырмынбы? Төрт кыз менен кайда барасың? Бирөөгө малай болсом дагы, эптеп чоңойтом. Сенин ишиң болбосун, дедим. Ошентип кыздарымды ээрчитип алып, борборго баса бердим. Артымдан чуркап келишин, кыздарды талашып, кетпе деп кечирим сурашын күтүп жаттым. Бирок күйөм кайтып келген жок. Борборго келип, көп кыйынчылыктарды көрдүм. Тикмечи болуп иштеп жүрүп, иштин көзүн таап, тез эле тигүү сехин ачтым. Бутума турдум. Уакыт учкан куш тура, тез эле кыздарым бой жетти. Кагылайындарым баары акылдуу чыкты. Өз күчтөрү менен жогорку окуу жайына өтүп, биринен бири кыйын чыгып, оорумду колдон, жеңилимди жерден алганга жарап калышты. Бактылуу аял болбосом да, бактылуу эне болдум. Эң күчүүсү жаңылай мыкты врач болуп чыкты. Бир күнү аны менен түштөнүп отуруп сүйлөшүп калдык. Апо, сизге бир нерсе айтайынбы? Айта кой кызым, айт. Апо, биздин бир бөлмөдө бир чал жатат да. Аябай кызыктай адам да. Мен карасам же сүйлөсөм терс бурулуп кетип калат. Мен ушул кишиге аябай таң калам. Анын аты ким экен? Нурдин дегендей болгон. Нурдин? Ал парчыма окшобу? Макул. Дароо кызымды жетелеп алып, ал көрсөткөн палатаны көздөй бет алдым. Кирип эле тааныдым. Ал дагы дароо тааныды. Өңү бозоро түштү. Сиздер мени таанышсыздарбы? Ооба кызым, бул сенин атаң. Эркек уулду болуп, тилегиңе жетип, бактылуу болгон чыгарсың. Кечирим сурабайм, анткени сен мени кечирбейсиң. Сен табалабасаң деле тагдыр мени жазалады. Сенин өчүңдү 5 эсе кылып алып берди. Кайрымсыз уул, ооруп калганымда апасы экөөлөп кууп чыгышты. Кечирим сурайм, анткени билем, сен кечирбейсиң. Болгону кыздарымды көрүп калганга уруксат берчи, деп ыйлап жиберди. Каның менен куруп кал. Канча жыл көрбөсө да, ата келип турган кызымды көрүп, жаным жанчылды. Мен бул жакта калып эле кыздарым ата келип кабыл алышты. Ата мээримине зар болгон байкуштарымды кой дегенге оозум барбады. Азыр атасы жаңылайдын колунда. Тагдырдын тамашасы менен зарлаган, уулдан көрбөгөн ырахатты кыздарынан көрүп отурат. Кыздарым ачык айтышпаганы менен мени кечирип, экөө чогуу жашаса деген ойлору бар.
Бирок аялдын көңүлү бир калса жаман тура. Өткөндү эч унута албадым. Жүрөгүм ушунча сууган экен. Маңдайымда турган адамга жөн гана боорору менен гана карап отурдум. Андан башка аргамдагы жок.